ислам диніндегі мута же уақытылы нике деп аялдарға ақша төлеп бір күнге, 2 күнге, 1 саатқа жатып келсе болады деген сойқылықты, ойноштықты мыйзамдаштырған ислам динinin оқытуысы бізге дағы келіп жетті. Эми биздин адамдардағы ушул ислам динinin оқытуусуна аң сезими ууланып, кыз келиндерге залакасын тийгизип, аларды секс максатында пайдалана башташты. Ал жөнүндө YouTube'га кирип туруп мону жазсаңар, могу жерде жазылып турат: временные браки в исламе, очередной пример похотливых имамов деп. Бул жерде Алматыдагы кыздарды имамдар кантип секс максатына колдонгондугу жөнүндө айтып берет. Азыр ушул видеого көңүл бурсак. В центре сексуального скандала оказалась медресе при центральной мечети казахстанской столицы. Одна из выпускниц мусульманской духовной семинарии публично обвинила преподавателей имамов в том, что они склоняют к интимной близости своих учениц и преподают искаженное учение ислама. Девушка утверждает, что само медресе напоминает секту, где учениц заставляют становиться так называемыми временными женами имамов. Такие пары могут жить годами, а могут разойтись через пару часов. Временному мужу достаточно отправить супруге СМС с извещением о разводе. Молодую женщину казахстанские блогеры уже окрестили отважной, ибо она единственная открыто рассказала, что творится на курсах по изучению ислама. Не прятала лицо и не скрывала имени. Быстро! Ну как здесь, имамдар! Сюда женщина вернулась, чтобы вновь посмотреть в глаза местным имамам, которые, по ее словам, на протяжении 3 лет издевались над ней и ее сокурсницами в медресе. Здесь мне угрожал Сапанов Талгат. Он мне сказал, чтобы я не закрою свой рот, он поставит своих людей мне вслед, чтобы я заткнулась, не вмешивалась в их дела. Теперь я хочу, чтобы Сапанов Талгат здесь вышел мне и все это ответил. Кто-нибудь из имамов, куда все вы подевались? Чего боитесь? Лицо вы свои покажите, раз вы такие чистые. То, что я сказала, все правда. Выйти к разгоряченной женщине ни один из священнослужителей не решился. Говорить с журналистами представители мечети тоже наотрез отказались. Говорить сейчас о чем-то я не могу. Руководства сейчас нет на месте. Они разбираются в этом вопросе, и как все решат, они выйдут к вам и все сами прокомментируют. Я не полномочен говорить об этом инциденте. По словам Жанар, за все время обучения имамы постоянно проводили странные обряды со свечами, якобы изгоняя нечистую силу, объясняя, что все делается для их же блага. Но больше всего женщину повергло в шок, когда один из имамов стал ее душить. В мечети уверяют, что все это вымысел. Якобы Баранбаева здесь не училась и видит тут ее впервые. У послушницы своя версия. На руках у женщины диплом об окончании курсов и фотографии, на которых ученицы и те самые священнослужители. Мы здесь учились, наш преподаватель Сапанов Талгат. У меня даже есть сертификат, который я получила по окончанию курсов. Он заверен печатью центральной мечети. Я злая от того, что они все врут и прячутся. И еще говорят, что меня не знают. Они боятся, что я всю правду расскажу, что они здесь делали. Жанар написала заявление в прокуратуру. Сейчас в мечети идет проверка. Заинтересовалось инцидентом и городское управление по делам религии. Управлением по делам религии города Алматы проводится проверка. В связи с этим мы вчера выезжали в Духовное управление мусульман Казахстана, выслушали позицию Духовного управления мусульман Казахстана для того, чтобы нам дать объективную оценку. Политолог Талангай Умбеталиева говорит, что такие факты среди духовенства Казахстана происходят с завидной регулярностью. Всплывают лишь единичные случаи. Как правило, взбунтовавшихся девушек пресекают на месте. А вот с теми, кто все-таки решился на правду, разговор куда серьезнее. Это большая смелость со стороны этой девушки, которая открыто заявила о своих проблемах, да, с которыми она сталкивается там. Поэтому я не вижу. И я думаю, что давно назрела такая потребность проверить все наши мечети, которые плодятся как грибы,
да, очень быстро. И чем они там занимаются, чему обучают молодое поколение, да, в основном это молодое поколение сельское, чему они там обучают, абсолютно неизвестно. К тому же молодых девушек, которые здесь ищут работу, да, очень много. И воспользоваться ими, вот, это очень легко. Тем более воспользоваться их безграмотностью, религиозной безграмотностью, да, то есть это очень хорошая почва для таких развитий. Проверка в мечети завершится через месяц. Лишь после этого станут ясны детали сексуального скандала. Мына исламдың чыныгы окутусу, чыныгы жүзү. Бұл видеодан сілер көргенде адамдар имамдарды күнөөлөп атышат. Бұл исламдың окутусу эмес деп. Бұл жалган түшүнүк. Исламдың окутусу мына болду. Төртүнчү сүрө 24 аятта жазылып турбайбы? Силер алардан, аялдардан пайдаланганыңар үчүн аларга белгилүү өлчөмдө калың бергиле дейт. Акчасын төлөп койгула дейт. Өткөн видеода айткандай, муну кыргыз молдолор бурмалап биженге жалган түшүндүрмө беришкен. Үйүңөрдү иретке келтирип, ырахатка бөлөгөн үчүн деп. Бирок ушул эле Курандын орусчасында Элмир Кулиевдин которгон Куранын карасак, мындай деп турбайбы мына? А за то удовольствие, которое вы получаете от них, давайте им установленное вознаграждение, брачный дар дейт. Бул эмне десең, мына 148 деген номер менен ошол эле Кулиевдин Куранын аркасында түшүндүрмө берип атат хадистен. Анда жазылып турат мына: речь в нем идет о временном браке дейт. Бул аятты эмне кандай түшүнүш керек? Мына бул аятты эмне деп 4-сүрө 24 аятта эмне жөнүндө айтылып атат десе, эмне деген брачный дарды бериш керек экен, эмне деген удовольствие экен бул десе, түшүндүрмө берип атпайбы? Речь в нем идет о временном браке деп. Ошондой эле айтып атат. Мына Аллахтын элчиси өзү уруксат берген деп. Посланник Аллах: о люди, я разрешал вам вступать во временный брак с женщинами дейт. Мухаммед өзү барып жатып келгиле, акчасын төлөп деп, мутаны өзү киргизген. Мына андан кийинкисинде Кулиевдин ошол которгон Куранынын 660 бет 148 хадисте жазылып турат. Посланник Аллаха трижды разрешал вступать во временный брак в годы сражений. Мындан кийинкисин карап көрөлүчү. Хадистерде, эгерде мына Сунна.com'га кирсек, хадистерде мына жазылып турат. Сахих аль-Бухари 51:17, 51:18, когда мы были в армии, посланник Аллаха пришел к нам и сказал: вам разрешили совершать мута, так что делайте это. Силерге уруксат берилбеди? Убактылуу никеге, временный брак, 1 күнгө, 2 күнгө, 3 күнгө жата бергиле деп. Мына андан кийинкиси: посланник Аллаха сказал: если мужчина и женщина соглашаются временно пожениться, их брак должен длиться 3 ночи. Если они хотят продлить, они могут это сделать. Если они хотят расстаться, они могут это сделать. Мухаммед өзү киргизген муну. Мута же временный брак, убактылуу нике деп коет. Акчасын төлөп 1 саатка 2 саатка жатып келесиң дегенде. Мына монун эле орусчасы да бар. Орусча хадистен карасаңар да жазылып турат мына 51:17. Однажды, когда мы участвовали в боевых действиях, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, пришел к нам и сказал: вам было разрешено заключать временные браки, так заключайте же их. Башка хадисти карап көрөлүк. Сахих Муслим мына. Бул Сахих Муслим 14:05. Аженде жазылып турат. К нам пришел вестник посланника Аллаха и сказал: посланник Аллаха дал вам разрешение на пользу себе, то есть на временный брак.
Аллахтын элчиси Мухаммед өзү уруксат берип, өзү киргизген мутаны, акчасын төлөп жатып келгиле аялдар менен 1 күнгө, 2 күнгө, 3 күнгө жатсаңар болот деп. Мына бу жерде дагы хадис. Посланник Аллаха пришел к нам и разрешил нам заключить временный брак. Көйгөйдүн баарысы тең. Боякта жатпайбы? Жанагыл имамдарды, молдолорду күнөөлөп, ага ачуусу келип, аларды жаман көргөндүн кандай кажети бар? Алар тек кана сабагыда. Өзөгү буякта жатпайбы? Мына өзөгү хадистерде жатпайбы? Өзү үйрөтүп атпайбы? Мухаммед өзү үйрөтүп аткат. Мына жаткыла. Уруксат бердим жаткыла деп атпайбы? Мухаммед өзү мына жаткыла деген. Ошого ошон үчүн жатып атышат. Бул хадисте дагы мына Мухаммед өзү уруксат берген жаткыла деп. Мында болсо дагы тактап берип атат. 3 күнгө жаткыла же 4 күнгө, 3 күнгө жатып көргүлө, анан жакса узартып койгула, жакпаса кетирбейгиле деп. Өзү үйрөтүп атат. Андан тышкары мына башка хадистерде турат. Куранда Элмир Кулиевдин которгон Куранын карасаңар, мына жазылып турат. 660 бетте 148 хадис. Временный брак. Мына временный брак. Бул дагы временный брак. Речь в нем идет о временном браке дейт. Кайсыл? 4-сүрө 24 аят. А за то удовольствие, которое вы получаете от них, от женщин, давайте им установленное вознаграждение, брачный дар. Не десе бу жерде айтып атпайбы? Речь в нем идет мына о временном браке. Молдолорду, имамдарды күнөөлөгөндүн кандай кажети бар? Алар сабак эле да. Өзөгү бул жерде жатпайбы? Мына өзөгү Куран өзү үйрөтүп атпайбы? Куранда өзү айтып атпайбы? Мына акчасын төлөп коюп жата бергиле. Аны хадистерде тастыктап айтып берип атат. Мухаммед өзү айткан. Жаткыңар келсе 2 күнгө, 3 күнгө жатып көргүлө. Жакса дагы улантып койгула. Жакпаса кетирбейгиле деп. Көйгөйдүн баарысы тең Куранда да мына. Куран ислам дининде, исламдын окутуусунда да. Ал эми жанагы молдолор, имамдар, алар жөн эле сабагы, алар мына ушундан үйрөнүп атат мына. А көйгөй өзөгү ушул жакта жатат да. Ошондуктан бул көйгөйдүн сабактары менен күрөшпөй, жанагы имамдар менен, өзөгү менен күрөш керек. Куран, ислам дини, исламдык окутуу менен күрөш керек.